Ысык Көл районунун Жусуп Абдрахманов атындагы айыл өкмөтүнө караштуу сегиз айылдын чарба иштерин жүргүзүүдө мурда техника жетишсиз болчу. Бул көйгөй акырындык менен чечилип жатат. Бүгүн айыл өкмөттүн балансына жаңы, заманбап техникалар алынып келинди. Лизингдин негизинде алынган техникалардын жалпы баасы 6 миллион сомду түздү. Болсун, жакшылыктар кайдаңыз, э? Мына, сиз тапшырыңыз эми, келиңиз. Элге жакшы шарттар түзүп берүүгө, ал жердеги ушул каналдарды казууга, жолдорду оңдоого, бүгүн айрыкча ушул инфраструктураны өзгөртүүгө, жакшыртууга көңүл буруп атабыз. Ушул биздин Абдрахманов айыл өкмөтүндө буга чейин ушул бир эки эле техника болчу. Алар дагы эскирген, баягы эски союздан калган техникалар десек, биз жаңылышпайбыз. Анын үстүнө айыл өкмөт дагы ушул дотациядагы айыл өкмөт болуп эсептелет. Ошондуктан ушул айыл өкмөттү өнүктүрүү, айылдарды өнүктүрүү максатында жылдын башында биз областтык фондко кайрылганбыз. Ушул кайрылуубузду областыбыздын губернатору Бакытбек Жеңишбекович колдоп берип, лизингке техникаларды бүгүн алып берип атабыз. Жаңы техникалар айыл өкмөтүнүн карамагындагы сегиз айылдын ортосундагы чарбалык иштерде пайдаланылат. 30 жылдан бери мындай техника аймакка биринчи алынып берилди. Бул бизге жаңы техникалар келип, баарыбызды кубантып аткан кези. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Мына, бүгүн техника жакшы иштеп берет деген чоң ишеним бар. Тууруна сүйүнбөй, турарына сүйүн дейт. Мына, балдардын да колуна, Темирланга, Айкөлгө тийип, техникалар мурунку иштеп сырдана болгон балдар, иши кылып, айыл керегине, баардык иштерге жарап берет деген чоң ишеничтебиз. Айыл өкмөттө эмгектенгендердин маалыматына караганда, мындай колдоо алардын ишин жакшыртууга жана айылдардагы көйгөйлөрдү чечүүгө өбөлгө түзөт. Буга чейин жол жана башка курулуш иштерин жасоодо менчик техникаларды жалдап жасаган иштерди мындан ары аймактагы турак жай коммуналдык чарбасы бүтүрүп турат. Ушул жаңы техникалар эл үчүн эле жакшылап иштеп бергенге аракет кылабыз биз. Рахмат азыркы өкмөткө, президентибизге ушундай техникаларды берип, эл үчүн иштегенге берип атканына рахмат чоң. Биз, Кудай буюрса, техниканы жакшы карап, эл үчүн иштеп беребиз. Жусуп Абдрахманов айыл өкмөтүнө берилген бул техникалар айылдын өнүгүүсүнө салым кошо турган маанилүү кадамдардын бири. Айылдарды колдоо жана алгылыктуу иштерди жандандыруу мындан ары да уланат. Асель Тилек кызы, Айбек Жумашев, Ысык Көл жаңылыктары үчүн Ысык Көл районунан.